Могунун уровень менен эле тең 40 бергиле, 40 бергиле. Бул жерден анан могу бутактын баары жердин астында калды да, ушул жактан анан сабактар чыга баштайт. Калыңдап. Калыңдап. Анан кийин анан кесип алып койгула, бияктагы топурак менен аралашып барат. Могул ото чөптү киргизбейт, бирок мунун ордуна жанакы азыр магазиндерде картон кагаздар толтура да, ошону эле тегерип эле, мындай эле тизип туруп, бул жерден байлап байлап койгула. Анан ушинтип тура берсин, мындан өтө албай калат тамыр, а буяка уже өсөт. Анан биягына топурак салып койгула, 40 салып койгула. Турбайбы? Могул бутакты суюлтуш керекпи же ошол эме? Жок, суютпагыла. Тийбеш керек э? Кийин ал суюлткан деген бир 5 жылдан кийин анан мен өзүм айтып берем. Могулардын баары плодовой почкалар, бүт плодовой почкалар. Могул мешать этпейби кийин? Мешать этет анан. Муну талашат да. Жок, бул эми кыска да, кыскадан көбүрөөк алам десе, эметпей эле койсун. Уже нарака тигин эме. Азыр обрезка кылбай эле койгула, ушу менен эле ушуну ала бергиле. Хотя мынуну алып коюш керекпи дейм, мына. Аны болот. Ошондо могу бияка кетет да. Ооба. Э? Ошо Бул жерде муну алыш керек да. Бар, 70, 70. Анан тетигин мындай жер алды менен кетип, тамырлар кетип, мындай өсө баштап, алар да тым. Уругунан көбөйөбү же эмесинен?